Эрдоган менен салыштырган болбойт. Биринчиден, Эрдоган уголовный дело менен отурган эмес. Эрдоган саясий маанайда отурган. Садыр Жапаров уголовный дело боюнча отурган. Себеби булардын бир эле эмес, эки жолу соттолугу бар. Мисалы, ошол Түркияга барды отпайсың, Түркияга ошо баягы биздеги кыргыз жаран Инан Орханды баягы ошол кишини содалашып ошого жакшы көрүнөм деп Эрдоганга ошону берип, анан ошол аркылуу барып келди визит менен. Сооронбай Жээнбеков факты берди деп жүрүп президенттиктен кетти. Туурабы? Эми бул киши 1 жылдан бери убакыт бергиле деп өзүнө эле убакыт сурабай, азыркы мыйзам баягы 1,5 метрлик абабызга буга да убакыт бергиле деп. Эми Кыргызстан эксперимент эмес да, туурабы? Элди коронавирус менен лечение кылабыз деди. Ал коргоошун уудагы калды ошол боюнча. Эми бул жерде ошол мыйзамсыз болсо да бизге татыктуу президент боло албады да. Бизге татыктуу инсан. Суицидти билесиңер да, колун өзүнө кол салган. Эми андай кол өзүнө өзү кол салган адам адекватный болуп эсептелбейт. Мисалы, эми же урукчан болуп эсептелет, же ошого эми ошондой белги болот да. Анан Ассаламу алейкум достор, урматтуу подписчиктер. Бүгүн биздин каналдын коногу Эмил мырза. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Эмилге, сизди Facebook'tan көрүп жүрөбүз. Facebook'ta шунчалык элди кырып айтып, президенттерди зектеп, депутаттарды сындап келатасыз. Ушул максаттар кандай? Ушул сөздөрдү айткандан сиз эми жөнөкөй жаран экенсиз, мындай карап көрсөк. Бирок өзүңүздү мындай активдүү көрсөтүп, Facebook'tan ар дайым бийликтин кетирген каталарын сындап келесиз. Ар дайым кыйкырып айтасыз. Могул биздин жер сатылып кетти. Суу сактагычыбызды берип койтат. Чегарадан коңшулар кирип келип атат. Биздин территориянын целостности бузулуп атат деп кыйкырып турасыз ар дайым. Анан ушул сөздөрдү бирөө жарым угуп атабы? Угат. Жыйынтык барбы? Бар жыйынтык. Мына акыркы 1 жылда ошол кишинин кетирген катачылыктарын мен байкайм да, ар бир кетирген саясаты, кетирген кемчиликтерин байкайм да, мен жөн жерден чыкпайм. Мен кемчиликтерин айтып коем ал жерде, ошол тарыхта жазган кемчиликтерин. Мисалы ошол бүгүн эртең менен айткан сөзүн абеттен кайтып берет анча мынча да. Баягы мисалы ук коргошу менен элди коронавирус менен лечение кылабыз деди. Ал коргоошун уудагы калды ошол боюнча. Эми бул жерде ошол мыйзамсыз болсо да бизге татыктуу президент боло албады да. Бизге татыктуу инсан керек болду да. Анан элге эбегейсиз убадаларды берди да. Эбегейсиз мына 2 айдын ичинде мен сиздерге өзгөрүүнү көрсөтөм мына. Кыргыз элинин жылышы, өзгөрүүсү болот жашоосунда деп. 2 ай өттү, 6 ай өттү, 1 жыл өттү. Ошол мыйзамсыз болсо да 100 күндүк отчеттун көргөн жокмун мисалычы. Кайсы президент келбесин 100 күндүк отчет болот. 100 күндүк күндүгүчү. Андай жок. Элге отчет бербей калды, мындай айтканда. Элди эл менен эсептешпей калды. Анан мыйзамсыз жаңы конституция кабыл алды. Мына ушул жерлерде көп нерсе. Парламенттик президентский башкаруу болду. Эми президентскийге өттүк. Эми мындай да, бул жерде орок оралбаган орок тандайт. Ким болбосун, президенттик болобу, парламентский болобу, Садыр Жапаровго окшогон адамдар 100 жыл берсек деле Садыр Жапаровго окшогон адамдарга биздин Кыргызстандын, кыргыз элинин жашоосун жеңилдете албайт. Булар буга окшогон адамдар ошол баягы өзүнө окшогон жер калаң деген өзүнүн шахтасы бар болчу. Ошону банкрот кылган адам Кытайларга кийин сатып берген. Эми Кыргызстанды кантип башкарып кетет мен түшүнбөйм. Негизи эле убагында Садыр Жапаровду көпчүлүк эл колдоп, ал камакка түшкөндө, куугунтукталып атканда, Атамбаев куугунтуктап жүрдү анчы, саясий куугунтук. Мен куугунтук деп эсептейм. Биринчиден, куугунтук болгондо анда биз мыйзамдуу чегинде ошо куугунтук кылган адамдарды закондуу түрдө сот өкүм чыгарып туруп, ушу куугунтук кылды деп өкүм чыгарганда, ошондо куугунтук болду деп эсептелет. Мен ошондо эсептейм да. Эми бул соттун чечими менен деп атасыз сиз ооба. Бирок эми эл ошондой түшүнөт. Бул элдин оюн айтып атам да менчи. Куугунтукталды деп түшүнөт да элчи. Эми сиз бир аз ал жактан кабарыңыз болуп, сиз башкача ой жүрүтүшүңүз мүмкүн, бирок карапайым жөнөкөй элдер, ой, Садыр Жапаровду куугунтукташты, ал биздин лидер эле. Лидер болуш керек эле деп жүргөн да убагындачы. Анан ал убакта ошол жалындуу сөздөрүн айтып, кумтөрдү биз элдин эсебине алабыз, улутташтырабыз. Биздин алтыныбыздын 1 грамм дагы чет эл жакка сатылбайт.
өзүбүздүн пайдабызга иштейт. Биз өзүбүз өнүктүрөбүз. Биз эч кимден карыз албайбыз, башка кылбайбыз деп айтып келген. Анын убагында мен деле көрүп байкап, ушул адам президент болсо болду да экен. Депутаттардан жакшы сүйлөйт экен. Ошол жердеги депутаттардан эң эле ушундай жалындуусу, башында бир нерсеси барсы ушул экен деп өзүм деле мойнума алдым да. Мен бир аз колдоп да жүргөм. Анан эми ал бүгүн президент болду. Кумтөр болсо эч кандай кабар жок ал жактан. Андан тышкары канчалаган кендер сатылып атат, башка жактарга кетип атат. Неге андай баягы анекдоттой болуп эле биздикилер ажыдарды жеңемдеп барып, анан өзүлөрү ажыдар болуп кете берет. Не себептен? Сиз кандай, сиздин оюңуз жеке оюм. Жеке карапайым эл катары айтып көрүңүз. Карапайым эл катары айтып келсе, бул киши биринчиден түрмөдө отурганда ырайым сурап берген, эсиңиздерде бар, а? Сооронбай Жээнбектен ырайым сурап берген. Ырайым сураган деген бул кылмышын өзү мойнуна алганы болуп эсептейт. Бир жол эмес, эки жол сурады окшойт, по-моему. Аз келгенсип суицидке барган бул адам. Суицидти билесиңер да, өзүнө кол салган. Эми андай өзүнө өзү кол салган адам адекватный болуп эсептелбейт. Мисалы, эми же урукчан болуп эсептелет, же ошого эми ошондой белги болот да. Анан биз ошондой адамды президенттикке алып келсек, анда эми ал жерде өзүнө өзү кол салды дегендей так маалымат жок да, бул болжол да просто. Анда президент бул азыр мыйзамсыз болсо, президент да таппай ошо адамдарды бирөө салса. Өзү айтпай, бул салсын, тапсын да. Өзү кол салды деп айтып атат. Ошол адамды жоопко тартылбайбы? Азыр президент да, ого ким жолтолуп атат? Эч ким жолтогон жок да. Мен айтам, биз мында алышыбыз керек да, баягы куугунтук деп атасыңар. Бирөө салды деп атасыңар, дейм, кол салды деп. Ошол адам азыр 1 жыл болду. 1 жылда ошол адамды ошол ким өлтүрөм десе, ким ошого ким приказ берсе, ошол адам тапса болот да. Туурабы? Андай болгон жок да. Бул жөн эле кур сөз болуп калып атат да. Мен ошон үчүн мына факты менен иш кыла албайм. Мисалы, Сооронбай Жээнбеков факты берди деп жүрүп, президенттиктен кетти, туурабы? Эми бул киши 1 жылдан бери убакыт бергиле деп, өзүнө эле убакыт сурабай, азыркы мыйзам баягы 1,5 метрлик абабызга да буга да убакыт бергиле деп. Эми Кыргызстан эксперимент эмес да, туурабы? Убакыт берип жүрсөк, бизге кыргыз элине ким убакыт берет? 28 ноябрда, 28 январда азыркы жаңы президенттин президент болгонуна 1 жыл болот. Толук. Анан сиз айттыңыз, 100 күндүк отчетуна берген жок депчи. Анан хоть бир кылган иштерин папайсам эсептеп бере аласызбы? Только минус жактарын эсептеп бериш мүмкүн. Мен плюс жактарын билбейт экенмин. Жок, эми биз мындай плюс жактарына карап көрөлүк. Минус жактарын башка жерде кыйкырып айтып атасыз. Билбейм да, мага айткычы, мен Садыр Жапаров кыргыз элине кылган жакшылыктарды көрсөтүп эле мен мактайын деп айтам. Мага эч ким көрсөтпөйт да. Мага келип мындай айтып бергиле, Садыр Жапаров мынанча кыргыз элине мындай жакшылык иштерди кылган десеңер, мен мактайын деп атам. Ошону көрсөтпөйт атпайбы эч ким магачы? Сиз ошондо ал бир дагы жакшы иш кылган жок, келгенден баштап эле ушул аркага кеткен иштерди кылып атат дейбиз. Только аркага, только жеке ой, жеке чөнтөк, тууган, куда урук, өкүл бала, балдары, ошол эле. Ошолор менен алек да. Кайсы иштери сизге жаккан жок? Несин сиз минус деп атасыз? Чек ара маселеси боюнча. Чек ара маселесинде кандай жана жер алмашуулар болгонбу? Жер алмашуу, баягы суу сактагычтарыбыз, ГЭСтерибиз, ошол боюнча Өзбекстан менен биргеликте курабыз деген жери мага жаккан жок болчу. Баягы Нарын дарыясында агымында курабыз деген, Камбарат 2. Ошону курган мага жаккан жок. Мисалы ошо неге жаккан жок? Эмне үчүн бизде өзүбүздө акча жок болот. Алар бизге курганга көмөк көрсөтөбүз деп атышат. Ошон үчүн бизге татыктуу инсанды алып келиш керек да, ошо акча таап ошону курганга, түшүнөсүңбү? Анан кийин баш тебеген бирөөнү алып келип алсаң, анан ошондой арги менен куруп жүрө берет да. Айнан. Жок, бул жерде мен азыр сага бир нерсе айтып кетейин. Мен ойлоп калдым, ушул түрмөдө отурган адамдар президент кылган баракелде деп атамчы. Эми баягы рецидивисттерге да уруксат бериш керек. Түрмөдө отурганчы баягы 110 жолу кылмыш жасагандар, эми ошолорго дагы статус берип туруп, ушулар да президентке катышсын деп, ошондой закон кабыл алгыла. Судимиштер бардыгы президентке катышса болсун деген закон алгыла деп ойлоп калдым менчи. Бүгүнкү күндө эми бул жеке эле президент эмес да. Жана судимист болуп, кылмыш кылып, анан кайра бийлик баштарына келип аткандар, бул жеке эле президент эмес. Канчалаган депутаттар, канчалаган министрлер бир эмес экиден отуруп чыгышкан. Бирок кайра эле ошо министр болуп атышат. Кайра эле депутат болуп атышат.
азыр канча партия болгон болсо ошолордун ар биринде жок дегенде бирден сиз айткандай соттолгондор бар. Ооба, бар. Демек бул бир эле президент эмес экен да. Бизде мисалы мен бир эле нерсе айтып кетейин. Бүтүн Кыргызстанда жок судимиси барларчы. Сиз эмнеге мынчалык мындай? Мен сиздерге айтып коеюн. Мына канча деген көрүнүктүү инсандарды көрүм. Мисалы ошо партиянын лидерлерди айтып кетейин. Бардыгы отуруп чыкты. Бир гана адам отура элек азыр. Ошол адам ошо таза адамды калганын мен көрө элекмин да. Калганы бардыгы отуруп чыкты. Президенти деле отурду, премьер-министри деле отурду. Ошол президенттин колдоочулары, ошонун жактоочулары айтып келе атышат да. Бул камалса эмне болуптур? Дүйнөдө чоң лидерлер бардыгы отуруп чыккан. Ошол эле азыр бүтүн түрктөрдүн башын бириктирем. Туран деген армияны кайрадан түптөп берем дегендей уран чакыргандай бир белгилерди кылып аткан Эрдоган деле отуруп чыккан деп атышат да. Анан эми бул жерде мен суроомо акырына чейин угуп коеюн. Ал отуруп чыккан болсо бир нерсе бир маани береби бул? Же отуруп чыккан болсо мамлекетти өнүктүрбөй аркага кетпеби? Бул ушул именно отуруп чыккан. Фактор. Эрдоган менен салыштырган болбойт биринчиден. Себеби Эрдоган уголовный дело менен отурган эмес. Эрдоган саясий маанайда отурган. Садыр Жапаров уголовный дело боюнча отурган. Себеби булардын бир эле эмес, эки жолу соттолугу бар. Жогорку соттун өкүмү чыккан. Биринчи жолу 2012-жылы Ак үйдү кашаны аттап, шымдарын жыртып, Чыңгыз хан 17 баласы менен басып алган баскылама менен 20 адам деп туруп, ошол жерде Ташиев, Талант Мамытов, Садыр Жапаров үчөө Ак үйдү аттап, киришип, ошол боюнча 1,5 жылдан отуруп чыккан. Бардыгычы. Мына бир. Булардын ою жаман болчу, илгертен элечи. Бийликти басам деген ой менен акырында өздөрүнүн ойлоруна жетишти. Мен ошентип ойлойм. Булар ошо 2012-жылдан бери ошо бийликке жетсек, эптеп чөнтөгүбүздү толтурсак, байысак, мен ошентип эле эсептейм да булардычы. Башка мен азыркы Атамбаев, азыркы отурган түрмөдө отурган Атамбаев го, Атамбаев. Мен колдойм ал адамды. Бирок убагында туура кылган. Не эсепте, кайсы иш? Баягы Ак үйдү аттап кирип, шымдарын жыртып киргенде Чыңгыз хан 20 баласы менен кирем деген ошоду туура кылган деп эле эсептейм мен. Буларды камакка камап дейсизби? Ооба, ошондо Ташиев ыйлап, через психбольница документ тууралап, арыз жазып, кат жазып, Атамбаевга кечирип коебуз, менден итип кеттик деген. Бар да, фактылар бар да, интернеттен деле карасаңар болот ал нерсени. Менин билишимче ал жерде ошо Ахматбек Келдибеков да бар болчу. Ахматбек Келдибеков да бар болчу. Бирок негедир Камчыбек Ташиев чыгып кетти камактан, Ахматбек Келдибек чыгып кетти, бирок азыркы президентибиз калып кетти да. Себеби ошо азыркы президентти кидала кылып жүрүшөт. Булар ошол келишимге барып берет. Бийлик менен Атамбаев менен. Кидала, адуши кидала. Бирок Садыр Жапаровдун бир жерин она кылам, түрмөдө Атамбаевдин кечирим сурап койгону болду да. Ошол жерин кичине барктайм. Бул берки Келдибекке окшоп, Ташиевке окшоп арыз жазып, кат жазып, ыйлаган жок да. Бул ошол жерин кичине мындай бактап кетем. Ошол жери бар. Азыр эми ошол камакта сот жараяндары жүрүп турган кезде ал ушунчалык улуттун кызыкчылыктарын сүйлөп келген да Садыр Жапарович. Кумтөрдү биз улутташтырабыз деп ушунчалык катуу айтып, мен элге күйүп атсам, силер монтип атасыңар, бирок келет чындык орнойт депчи. Анасы чындык орноду. Ал бийликке жетти. Бирок эмнеге Кумтөр улутташтылып айтат? Себеби өзү уру да. Кандайча уру да. Ошол эле Ташиев уру, ошол эле Садыр Жапаров. Булар баягы 30 жылдан бери ичинде Кыргыз хан ичип келген да, 30 жылдан бери. Ошол баягы 400-300 үй-бүлөнүн ичинде табакташ буларчы. Бири-бирине бийлик 400-300 үй-бүлөдүндө сиз кимдерди айттыңыз? Эми ошол баягы мафия деп коебуз, клан деп коебуз, ошол нерсе да. Кыргызстандын ичинде эле ошол 30 жылдан бери ошо Кыргыздын ханы ичип келген ошол үй-бүлөлөр табакташ. Булар бардыгы бир табагычы. Булар кантип бири-биринен кылсын. Эми бул Садыр Жапаров азыр келген учурда деле буга жол бербейт биринчиден Кыргызстанды өнүктүргөнгө. Эми бул может Садыр Жапаров азыркы системада өзү заложниктер. Түшүнүп атасыңарбы? Өзү заложник болуп калышы мүмкүн да. Аны бирөөлөргө карыздар дейсизби сиз? Кандай заложник дегениңизде кандай? Мисалы ошол Садыр Жапаров түрмөдө отуруп чыкты да эми. Анан чыккандан кийин каяктагы акчаларга агитация кыла баштады. Каяктагы элдер пенсиясын которуп атты деп атпайбы? Пенсияларын берип атты. Ошол акчалар каяктан келди? Үмүт фонду каяктан түзүлдү? Кайсы акчага түзүлдү? Айгүлжөп кечеги эле мисалы балалык деген пансионат баягы оорулар алтын балалык мисалы. Ошого 500 миң
бөлініп берді. Ошол акча каяктан келди? Кимдин акчасы? Элдин акчасын ушинтип тарката берген болобу деген суроолор жаралып атат да ошондой. Алтын балалык деп айтып калдыңыз. Ошол мурунку биздин туңгуч президент Аскар Акаев 1 миллион которду деп уктум да мен да. Мен да уктум. Анан бул Аскар Акаев баягы сот иштери боюнча, Кумтөр боюнча келип кетти Кыргызстанга. Анан ал кандай показания берди, не сөздөр болду, эми бизге караңгы ал жагы. Бирок мен билишим боюнча эми ал спокойно Кыргызстанга келип кеткенге акысы бар экен, укугу бар экен. Мурда саясий эмес, уголовный преследование да болгон болсо, азыр анысы жок. Спокойно келип кете берет экен да. Ошондо Кумтөрдүн ушундай болуп келген акыбалына эми ошол Акаевдин убагында ачылган да Кумтөр. Ошол легендар парламенттин депутаттар көпчүлүктөрү Абсамат Масалиевдер Кумтөрдүн ачылышына каршы болушкан. Бирок ошол депутаттарды укпай, ал Кумтөрдү ачты. Кийин эми ошол Кумтөрдүн чири 30 жылдан бери уланып атат бүт элек. Анан неге эми Акаев ошондой күнөөсү жок беле ошол жерде? Неге аны актап коюшту? Биринчиден, азыр сиздер Акаев жөнүндө сөйлөп калдыңыздар, ошоңуз боюнча суроо. Эми кылмышкер алыстан бири-бирин тааныйт да. Мисалы, ошол Аскар Акаев 2005-жылы бекер революция болгон эмес да. Анан ошол жерде революция болуп, ал президент качып, анан башка Россия жергесинде жүрдү, 15 жылдай бара албай жүрдү, мындай айтканда. Эми анан бул бийликтин малына келгенинин ошол суроо жаралат. Эмне үчүн баягы розыскта жүргөн адам Кыргызстанга кеңир келип, резиденцияда кабыл алышып, дасторконду коюп, анан кайта кетти деген суроо жаралат. Эми эл коомдон дагы караштуу экен да. Мисалы биз эми Аскар Акаев кылмышкер. Аны сиз мен билебиз кылмышкер экен. Бирок азыркы бийлик кылмышкер экенин жоюп кабыл алды. Жөнөкөй экс-президент катары кабыл алды да. Аны эл кечирген жок Аскар Акаевдичи. Бир гана Садыр Жапаров кечириши мүмкүн. Баягы күч элдин астында кечирим сураган жок, а? Сурабайт дагы. Сурабайт. Бирок сураш керек беле? Аскар Акаевго сураш керек болчу. Бирок ошол просто бул сөздү неге айттым? Себеби сиздердин лидериңиздер, эми Бүтүн Кыргызстан партиясын колдойсуз. Мен Бүтүн Кыргызстан колдойм. Ошол Бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери Адахам Адымаров айтат да, алар келиш керек сырттагылар. Ооба, биз аларды алып келишибиз керек дейт. Бирок ошонун айткан сөзү бар, ал кечирим сураш керек келип. Күнөөсү болгон болсо жооп бериш керек, жоопко тартылыш керек деп атат. Анан кээ биркилер бар, эми ошончо жылдан бери жүрүшөт, биздин кыргыз эл эми мындай боорукер эл экенбиз да. Эми эмне болуптур, келе берсин да. Биз кечирдик дегендер бар да. Келе берсин десек, анда 2005-жылкы революция жөн эле болуптур да. Жок, ошондой деген элдер бар. Эми бар эмес. Ошолорго кандай эмне дейт элеңиз? Эми ушул азыр биз мына сыртта жүрөбүз, ошол кечирип кое берсек болбойбу дейм да. Эми кантип кечиребиз? Эми бизде баягы сыртта жүрүп миграциядан ушул киши күнөө болуп атпайбы? Ушул кишиден башталып атпайбы? Баардыгы миграцияга чыккан. Ушул киши биздин заводдорубузду, чарбаларды сактап калган да. Биз ушинтип азыр мигрант болуп атат мисалы. Иш орундарын ушу Кыргызстанда ачканда, мынантип миграцияга чыкпайт болчу. Ушул кишиден башталып атпайбы баардык нерсе? Уруулук ушул кишиден башталып атат баардыгы. Азыркы урдап жүргөндөр ушул кишинин малында иштеп жүргөндөр. Азыркы мыйзамсыз деп атабызбы отурган бийликтегилер. Ушул кишинин иштеп жүргөн малда бар, ошолордун арасында эле жүргөн кишилер. Эми бизде баягы өзгөрүү болгон жок да, люстрация деди, люстрация болгон жок. Мына ачык эле айтыш керек андай сенчи. Ошол жаңы бийлик орногондо буга чейин мен айыл чарба министри болоюн деп атам деп бир бала бар эле, Тилек Токтогазиев деген. Көрүп калсаңыз эгер. Кийин аны элдин мүдөөсү, элди угуш керек деп, эл каалагандарды шайлады да. Анан ошолордун катарында ал дагы айыл чарба министри болуп шайланды. Анан иштеди, мен да кече жакында көрүп калдым, Азаттыкка интервью берип атат ошо бала. Мен дейт шайланып келгенден кийин 1 ай өтпөй эле мен дейт өзү негизи карт бланш алгам дейт президенттен. Мен кийлигишпейсиңер ишиме. Мен өзүм каалаган адамдарды коем, жөндөмдүүлөрдү коем. Өзүм айыл чарба жаатында өзүм иш алып барам. Мага басым болбосун деп макулдашылган. Бирок дейт 1 ай өтпөй эле дейт мага
ошол тиешелүү жактардан, партиялардан, президенттин жанындагы жүргөн адамдардан каттар, звоноктор келип, мен кабинетиме чейин келип, могул бир фигураны коюп кой бир жерге, же бул фигура могул жерде туруш керек, могул ишти кылыш керек деген үстүдөн приказдар келе баштады деди. Мен бир айттым, эки айттым, бир экөөсүн койбой койдум дейт, эч бирин деле. Анын акырында эч бирин жумушка койбой койсом, алар мени жумуштан алып койду деп атат да. Эми ал жерде ошол жаштарды алып келебиз дедик да, жаштарды ошол эл талап кылышты, ошол жерде Сурабалдиева менен ошо Токтогазиевди алып келишти да. Бирок мен айтайын дегеним, ошол Тилек Токтогазиевдин сөзүнө ишенсе болобу? Мүмкүн ал иштей албагандыр. Мисалы, мыйзамсыз келип атат. Могу мыйзамсыз деп биз экөөбүз айтып атабыз. Сиз айтасыз, мен айтам. Бирок жалпы башка биздин соседтер, коңшулар, бүт мамлекеттер дүйнө жүзүндө кабыл алышты да. Эми кабыл алышты. Кыргызстандын жаңы бийлиги да. Боптур, кабыл алышты деле. Эми протокольный кымда эми алып койду. Масштабный эле кабыл алып коюшту, эми любой. Бирок ушул кабыл алгандан бери Кыргызстанга бир жолу келдиби, бир визит менен бир президент? Бир жолу бир президент келбеди, ал туура. Бирок башка жака барды, ал президент болуп Түркияга барды. Эми кабыл алышты, Өзбекстанга барды. Кабыл алып берет, эмне болуптур? Эми кабыл алганы значит. Мисалы, ошол Түркияга барды деп атпайсыңарбы? Түркияга ошо баягы биздеги кыргыз жараны Инан Орханды баягы Кыргызстанда сепат. Эми ал Кыргызстандын жарандыгын алган мурунку түрк чиновниги, туурабы? Эми чиновник. Тактоо киргизип койду. Ошол кишини содалашып, ошого жакшы көрүнөм деп Эрдоганга ошону берип, анан ошол аркылуу барып келди визит менен. Өзбекстанга кести, биргеликте курабыз деп, жерди, суу сактагычтарды беребиз деп, ошо менен барып келди. Ал жерден дагы баягы 50 миллион доллар карызга алып, ошол жерде маршруткаларды. Тажикстанга барды, ошол баягы 44 жараныбыз бейкүнөө өлдү. Ошолордун каны, мындай айтканда 40 чыга элек Тажикстанга барып, Рахман Тажикстан Республиканын президентине барып, колун кармап келди. Мен билбейм, кандай бул. Сиз азыр миграцияда канча жылдан бери жүрөсүз? 10 жыл, 12 жыл болуп калыптыр. 10 жыл, 12 жыл. Эми мигранттардын ушул миграциядагы жашоо шарты боюнча жанагы өзү негизи эле баарыбыз эле билебиз. Өлүм болгондо, башка болгондо сөөктү Кыргызстанга жеткириш үчүн акча чогултушат да элдерчи. Анан бир убакта Алмазбек Атамбаев келип, эми ошол нерсе болбойт. Бул ушул вазыйпаны мамлекет өзүнүн мойнуна алат. Эми бул сөөктөрдү мамлекеттин эсебинен кетет деген болчу. Бирок ошол сөз ошол жерде эле калган. Кайра эле ошол нерсе уланып келген да. Андан кийин президент болуп шайлангандан кийин Садыр Нуркожоевич ал дагы келип кудду эле ошондой сөздөрдү айтып кетти да. Эми мамлекет төлөйт деп. Азыр кандай болуп атат? Мен билишимче, мамлекет төлөп берип атат. Бир-эки мисал келтирип кетейин, бир-эки жаран кайрылып калды ушул боюнча. Азыр мамлекет төлөйт деп атат, бирок ошону алып кеткенден кийин документтер чогултуш керек экен. Анан ошону чогултуп барып, баягы Кыргызстанга барып алса болот экен ошол нерсеничи. Бирок өз убагында бербейт. Өлүк уже эртерээк алып баягы чогултуп жүргөн кыргыз эл дагы эле чогултуп Кыргызстанга салып атат. Себеби мен билип калам да, бул жактагы дос жарлар, туушкандар айтып калышат да, ушундай акча чогултуп атышат депчи. Чогултуп атат, акчаны чогултуп, жеткизип, баягы нерфи жеткендер документтер чогултуп, ошол. Бирок Атамбаевден айырмаланып, бир аз да болсо бар ошол нерсе. Эми бар болгону менен бардыгына бирдей эмес да. Тегиз эмес. Бардыгына. Негизи эле сиздин бир мындай плакатыңызды көрүп калгам да, очкилерди тагып, деп шайлоо посольствонун алдында мен шайлоонун жыйынтыгына каршымын, макул эмесмин депчи. Негизи өзү бизде Кыргызстанда пикет болгондо жок дегенде 5 адам болот да. Бул жерде сиз өзүңүз жалгыз экенсиз. Анан ошентип чыгып алыпсыз. Неге чыктыңыз ошол жерге өзүңүз жалгыз? Мен ошол президенттик шайлоонун жыйынтыгын тааныган жокмун, ошон үчүн чыктым. Жалгыз өзүңүз бе? Өзүм жалгыз эле, башка бирөөрдү алып чыккан жокмун, өзүм эле чыктым. Сизде эч ким бир чык деген жок? Мен эч ким чык деген жок, мен өзүм чыктым, өзүм каладым, өзүм. Азыр деле чыга берем, кааласам. Просто нерсени ойлойм мен, андай нерсени. Бирөө жарым чыктыбы, сиз менен сүйлөштү анан посольстводон? Чыгышты, бирок коркуп кирип кетишти, анан сотрудник полиция. Сиз турушканыңыздан эле очки тагып турсаңыз. Коркушту окшойт.
Обычно өзү негизи багандай Кыргызстанда пикеттер же акция демонстрациялар болгондо бийликтегин өкүлдөр келип кичине элди тынчтандырып сүйлөшүп кетишет го. Мен ошол таризде сурап атпаймынбы? Сиз менен 1,5 сурады, эмнеге келдиң? Жок, сураган. Эч ким реакция жок. Реакция жок. Эми баягы шайлоо болот да жакындачы. Ошол шайлоо тууралуу да сурап кетейин. Сиз өзү могу шайлоолорго катуу эле катышып жүрөсүз, элдерди чакырып шайлоого баргыла, өзүңөрдүн жарандык укугуңардан пайдалангыла депчи. Анан негизи эле мына Москвадагылар, эми сиз Москвада жергесинде жашайсыз да, шаарындачы. Өзүнүн укуктарын жакшы колдоно алышабы? Колдоно алышат. Шайлоодо Кайдыгерчилик көп бизде. Кайдыгерчилик көп. Эмнеге барам, барып эмне кылып убактым кетет, анысы бунусу деп барышпайт көбүнчө. Кайдыгерлер көп. Эмне болсо мамлекет өзүнчө, мигранттар өзүнчө ушинтип эле жүрүшөт. Ар ким өзүнүн арабасын тартмай. Кайдыгер жүрүшөт да кайдыгер таланам. Эми алдыда шайлоо болот да 28-inde. Ошондо кандай шайлоо болот деп ойлойсуз? Таза өтпөйт, башында эле айттым. Себеби таза өтүш үчүн былтыркы 4 октябрдагы парламент шайлоодогу ошо БШКнын төрайымы кетиш керек болчу. Ал кеткен жок, ошо орунда эле турат. БШКнын составы ошо боюнча эле турат. Азыркы мыйзамсыз президент келди, бирок БШК кеткен жок. Жээнбеков кетти, а бирок БШК ошо боюнча калды. Мен элге чакырып кететим, таза шайлоо өтпөгөн себеби ар бир голосубузду коргоп калышка аракет кылып, активдүү катышышыбыз керек. Ошо ар бир голосду эсептеп, ушу добуштарыбызды алдырып жүрбөйлү, ошол эле. Бирок таза өтпөйт. Мен сиздин оюңузду түшүндүм. Сиз азыркы бийликти ушунчалык жек көрөт экенсиз. Менби? Жек көрбөйм, мага разницасы. Просто бирок ушул сөздөн баштап сиз бир дагы бир ошолордун бир жакшы жагын айткан жоксуз. Жок да, кайсы жакшысын айтчы, эмне кылганын айтайын, айтчы. Айтчы, сен айтсаң мен ошону мактайм. Сен билесиңби жакшы кылган иштерин? Жакшы кылган иштерин кандай десем, эми аракет кылып атышат да алар. Эмне кылып аракет? Министрлерди шайлап атат, жолдорду куруп атат экен. Премьер-министрликке баягында адамдап келди да. 30 жылдан бери кыргыздын каны ичкен, аз келгенсип 7 областта 7 республикага берем деген, кыргыздарды мигрант кылып вагон менен Россияга айдайм деген хиппик программасына кирем деген адамды азыр премьер-министр кылса, анда мен кыргыз эли саламат эле болгула да. Былтыркы жылы эсиңерде бар, ошо мыйзамсыз басып келгенде бийликте. Ошол Акылбек Жапаров ошол баланы акарат келтирип, баягы жаман сөз менен Темирбек Султанбекти ушул киши аброюна шек келтирип прямой эфирде сөккөн. Эсиңерде бар да. Кимин эсинде бар, ким билбейм, бирок ошондой аброюна шек келтирип бирөөнүн канчыгы деп айтты да. Анан ошондо Садыр Жапаровдун сүйлөгөн сөзү бар. Мен 2-3 күндөн бери издеп жүрөм, бирок таба албай жүрөм. Будан кийин бул киши менде иштебейт, мен айдадым деген сөзү бар да. Эми ошол нерсени айдадым, иштен кетирдим деп туруп, эми 1 жыл өткөндөн кийин премьер-министр болгон деген бул кош стандарт да. Эмилге мен сизди түшүндүм, азыр бизге бөлүнгөн убакыт бүтүп атат. Ошого сиз как жарандык активист катары элге кайрылууңуз болгон болсо, баягы шайлоонун алдында шайлоого катышкыла дейсизби? Эркин микрофон сүйлөп алсаңыз. Урматтуу менин кыргыз элим, ушул 28 ноябрдагы шайлоодо активдүү катышып, кайдыгер карабай, ар бир добушубузду сактап, татыктуу инсандарга берип, кыргыз элинин келечегин ойлогон, мына кыргыз мамлекетин жаңы муунга тапшырып кете турган өнүккөн мамлекеттердин бири кылып. Ошо миграцияда жүргөн жарандарыбыз Кыргызстанга кайтып, кыргыз элине аманчылык, тынчылык, дагы арзанчылык, дагы эмнеди каалап кетем туугандар. Өзүбүзгө тың бололу. Ар ким айткан убада пиар убадаларга ишене бербейли. Факты менен кабыл алалы. Айтылган сөздөрдү аткарбаса, бул бийликте отурган адамдын кереги жок да, мында адамды татыктуу инсан керек бизге. Ишене берип, чомоктор кулакка илене берип, мен билбейм, бул жашоо bunday кетиште биздин Афганистан болот окшойт. Биздин каналга конок болуп келип, ачык айкын маек уруп бергениңизге сизге чоң рахмат. Ар дайым чакырып турабыз. Рахмат.